Мен Жанкулуев Бактыбек Султанбекович, Таш Көмүр шаарынан болом. Келечек компаниясын интернет аркылуу укканбыз. Үй аябай издедик, бир ай издеп отуруп, акыры 7-микрорайондон 105-сериядагы үй алдык, эки комнаталуу. Башында ошо 2 800 000гө договор кылдык эле, 700 000, 30%ин төлөдүк. Андан кийин ай сайын 17 500 сомдон төлөп атканбыз. Эми үй алып бергенден баштап 2000 сом кошулат, ошо менен 19 500дөн төлөйбүз ай сайын. Өзүм жеке ишкер элем, мындай точно айтканда, машина алып сатам. Үй алам деп жүргөндөргө эң эле азыр жакшы вариант ушул вариант экен. Мен эсептеп да көрдүм. Анан башында азыр кичине ишенич болбой аткан да элдердечи, азыр толук эле ишене берсе болот. Уже Келечек компаниясы кардарларын өзүнүн көбөйтүп алыптыр. Мындай караганда, толук эле ишенип төгүшө берсе, эң жакшы эле жол ушул экен да үй алган.